Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар. Биз Республикалык штабтын пресс-борборунда брифингти баштайбыз. COVID-19 айыккан бейтаптардын абалы жана эмдөө эмне үчүн маанилүү? Бул суроого профессор Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин штаттан тышкаркы инфекционист дарыгери Айнура Кутманова жооп бермекчи. Здравствуйте, уважаемые телезрители и радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. Состояние здоровья больных, перенесших COVID-19, и почему важна вакцинация? На этот вопрос ответит профессор, главный внештатный инфекционист Министерства здравоохранения и социального развития Айнура Кутманова. Вам слово. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар. Бүгүнкү күнү COVID-19 илдетинен кийин деле көпчүлүк адамдар кадимки жай турмушуна кайтып келе албай жатат. Бул эмне менен байланыштуу? Ушундай абалдын себеби ковидтен кийинки синдромдун пайда болушу. Бул синдром оорулардын жыйналакталган белгилери 3 айдан көп улантуусу менен мүнөздөлөт жана жашоо сапатын төмөндөшүнө алып келет. Ковидден кийинки синдромдун өзгөчөлүгү анын пайда болушун алдын ала айтуусу мүмкүн эмес. Бул синдром жеке эле оор абалдан кийин гана пайда болбойт, ал жеңил же орточо түрүндө ооруган адамдарда да кезигет. Бул синдромдун белгилери көп учурда өнөкөт чарчоонун синдромуна же системалык сезгенүү реакция синдромуна окшошот. Бирок ковидтен кийинки синдромдун айырмачылыгы бул өтө жай ден соолуктун абалын калыбына алып келет жана берилген сунушту же кеңештерди туура алып барган учурларда. Ковидтен кийинки синдромдун белгилери ар түрдүү болот. Кээ биринде дем кыстыгуу, жөтөл, алсыроо, баш ооруйт, шакый пайда болот, көңүл чөгөт, бир нерсе назарын салууга кыйын болуп калат, уйкунун бузулушу катталат, баш айланат, дам сезбей калат же жыт билбөөсү дагы уланып кетет. Муундун оорусу, жүрөктүн согушу ылдамдайт, катуу тердөө пайда болот, тамакка көңүл келбейт же ичи өтүп калат жана башкалар пайда болушу мүмкүн. Бүгүнкү күнү ковидтен кийинки синдромду дарылоого атайын дары-дармек колдонууда жок. Ушундай белгилер пайда болуп, абдан тынчсызданса, бул адистерден кеңеш алуу зарыл. Жана белгилерге карата невропатологко кайрылыш керек, же пульмонолог, кардиолог, гастроэнтерологторго. COVID-19 илдетинен кийин иммундук системаны көтөрүүгө тыюу салынат. Анткени оору учурунда иммундук система катуу жабыркайт. Ошондуктан иммундук системаны стимулдаттыруучу дарыларды колдонгондо болгон өзгөртүүчүлөр, организмдеги болгон өзгөртүүчүлөр дагы күчөп кетиши мүмкүн. Бул системаны өз калыбына келүүгө 8 сааттан кем эмес уктап, жумуш убагын азайтып, туура тамактануу, ачык абада сейилдеп, нааразычылыкты азайтуу зарыл. Дагы ушул кеңештерге дем алуу гимнастиканы кошуп, жана физикалык активдүүлүктү акырын көбөйтүү керек. Ошону менен бирге күнгө күйгөнгө, мончого же саунага барууга да тыюу салынат. Ковидтен кийинки синдромду дарылоо жеке эле дарыгерлердин жумушу эмес, бул ар бир адамдын сабырдуулук, күн сайын жасаган жумушу. Анткени берилген кеңештерди так аткаруу зарыл болот. Ушул ковидтен кийинки синдромдун алдын алуучу чаралары эмнеде? Биринчиден, дайыма айтылып аткан чараларды так кармаш керек жана эмдөө алуу керек. Эмдөөнүн эффективдүүлүгү эмнеден? Эң биринчи бул ооруп калган адамдардын оорусун жеңил түрүнө алып келет жана ушундай оор натыйжаларын азайтат. Бирок ушул азыр көбүнчөлөрү албай отказ берип атышат. Ошону дагы туура карап, анткени бул ковидтен кийинки дагы натыйжалары ушундай оор
жана узак убакытка алып келиши мүмкүн. Ошонун баарын азайтканга ушу эмдөө бүгүнкү күнү абдан эффективдүү чарасы болот. Здравствуйте, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. В настоящее время немало пациентов после COVID-19 продолжительное время еще находятся в болезненном состоянии. С чем это может быть связано? Причиной такого состояния является развитие постковидного синдрома, который характеризуется комплексом сохраняющихся симптомов с продолжительностью более 3 месяцев. И более половины пациентов сообщают о снижении качества жизни. Особенностью постковидного синдрома является то, что его невозможно спрогнозировать во время острой инфекции. Он встречается не только после тяжелых форм заболевания, но и в случаях легкой или умеренной степени тяжести. Даже может встречаться у молодых людей, которым не требовалась кислородная терапия или интенсивное лечение. Комплекс симптомов постковидного синдрома в большинстве случаев очень напоминает синдром хронической усталости или синдром системной воспалительной реакции. Но важным отличительным признаком постковидного синдрома является то, что состояние в большинстве случаев будет постепенно улучшаться, хотя это будет происходить очень медленно, только при правильном выполнении рекомендаций врачей. Клинические признаки и симптомы постковидного синдрома могут быть разнообразными, которые возникают после того, как переболевают острой формой COVID-19. Такими симптомами могут быть сохранение одышки, непрекращающийся кашель, недомогание, усталость, слабость, головная боль, развитие мигрени, депрессия или неспособность сосредоточиться или сконцентрироваться на чем-то, потеря обоняния, вкусовых качеств, боли в суставах, может быть у некоторых учащенное сердцебиение или обильная потливость, потеря аппетита, расстройство стула, вздутие живота и так далее. То есть симптомы могут быть самыми разными. На сегодняшний день специфического лечения постковидного синдрома не разработано, и поэтому основная лечебная тактика направлена на устранение имеющихся нарушений. И при наличии симптомов, в зависимости от жалоб, необходимо получить консультацию специалистов, то есть это пульмонолога, невропатолога, кардиолога, гастроэнтеролога. После перенесенной инфекции нельзя пытаться поднять иммунитет, потому что при COVID-19 и как при других вирусных инфекциях особенно страдает иммунная система, и поэтому использование иммуностимуляторов только усугубит дестабилизацию иммунной системы, то есть имеющиеся нарушения они могут прогрессировать и привести к новым каким-то тяжелым состояниям. Иммунной системе в это время необходимо восстановление. Что для этого нужно? Это 8 часов сна, незагруженные дни, правильное питание, прогулки на свежем воздухе. И самое важное, конечно, нужно минимум стресса. Однако у многих пациентов отсутствует аппетит, и еще это усугубляется тем, что отсутствуют вкусовые качества. В этом случае мы можем порекомендовать, чтобы использовали легко усвояемую пищу, которая будет содержать в достаточном количестве белки, жиры, углеводы, минералы. Очень полезно пить воду. Еще к этому надо добавить дыхательную гимнастику и медленно расширять физическую активность. Вместе с этим необходимо избегать принимать солнечные ванны, воздержаться от посещения бань, сауны. Лечение постковидного синдрома – это работа не только врача, но и терпение и каждодневный труд самого пациента по выполнению всех рекомендаций, которые будут предложены докторами. Основная профилактика осложнений COVID-19 – это не допустить заражения коронавирусом. Для этого необходимо выполнять все рекомендации, о которых мы говорим ежедневно, то есть о всех профилактических мероприятиях. И, конечно, это вакцинация. В чем заключается эффективность вакцинации? Это прежде всего, что вакцинация
приведет заболевание в более легкой форме, будет переноситься. И, конечно, это снижает вот именно тяжелые последствия COVID-19. Спасибо большое за внимание. Берегите себя и своих близких. Что прямой эфир вы можете посмотреть на каналах ЛТР, КТРК, Алото-24, Пирамида, 5 канал, на радиостанции ЛФМ, Биринчи радио, на YouTube-канале и на странице Facebook МТРК ЛТР. Благодарим за внимание. Саламатта болуңуздар.